Sir, question time. Ошентип суроо берчү мезгил келди. Христиан кечилдери, диндарлары берчү суроолорун камдап, анан арасынан бирөө момундай суроо узатты мага. Эгер мыркай никесиз туулса дейт. Мындайча айтканда, эркек менен аял зына кылып, никеси жок эле жыныстык катнашка барып, аялдын боюна бүтүп ымыркай төрөлсө, анын күнөөсү барбы дейт. Even if the child is a bastard child. I said yes, even if the child is a bastard. Мен ооба, никесиз төрөлсө да, балада күнөө жок дедим. Эгер шарият мыйзамына таянсак, эркек менен аялды ойноштук кылгандар үчүн жазалоо керек. Балада күнөө жок да. Никесиз туулуп калган үчүн эле ымыркайды муунтуп кирген туура болобу? Жок, мында баланын такыр күнөөсү жок деп жооп бердим мен. That's the answer. So the guy stands up again. He says, Mr. D, that... Балада күнөө жок. Сизге жообум ушул десем, тиги киши кайра келип, урматтуу Дидат мырза, кантип эле жамандыктын түшүмү жакшылык болуп калсын? Көңүлдөштүк, ойноштук бул жаман арам иш. Анан кантип эле ошол арам, жаман иштин натыйжасында эч күнөөсү жок. Таза ымыркай жарка келди деп айтса болот. Another guy stands up, asks a question, I stand up to answer. Ал жолугушуунун формату ушундай эле. Бирөө суроо берет, мен туруп жооп берем, анан кайра барып ордума отурам. Дагы башка бирөө суроо берет, мен басып келип жооп берем. Бирок ошол суроо берилгенде демейкиден өтө узак туруп турууга туура келди. Ошентип мага кантип эле жамандыктын түшүмү жакшылык болуп калсын? Көңүлдөштүк, ойноштук бул жаман арам иш. Анан кантип эле ошол арам жаман иштин натыйжасында эч күнөөсү жок таза ымыркай жарыкка келет? Бул зынакорлук да, деди. Мен бир аз гана ойлонуп тына түштүм. Бирок мен үчүн ал тыным өтө узакка созулгансып кетти. Менде жооп жок эле. Жөн эле жообум жок болчу. Ооба, физиологиялык өңүттө ымыркайдын ден соолугу жакшы, психологиялык абалы жакшы, этикалык алкактан баланын абалы түзүк, башкысы деп ушундай талкууну уланта берүүгө жоопторун белең эле. А бирок бир саат өтпөй баягы киши мага кантип эле жамандыктын түшүмү жакшылык болсун деп суроосун бермек. Психология, теология, философия өңүтүндөгү бир саатка созулган лекциядан кийин баягы суроосун кайра берет да. Жамандык эгини эгисе кантип анын түшүмү жакшылык болот демейи кайра улана бермек. Бул суроосуна кантип жооп берсем экен деп аткам. Анан билесиңерби, Аллага таянсаңар андан жардам келет экен. Анығында тиги суроого жообум жок эле, бирок суроонун жообу оюма кылт келе калды. Эч ким деле, эч кайсы Жабырайыл деле кулагыма шыбыраган жок. Эгер Ахмат Дидат кулагыма үндөр угулуп атат деп башласа, анда Ахмат Дидат психиатрга барышы керек негизи. Дагы кимдир бирөө, бул киши азыр өчөт, күчтүрөөк дары пары ичип алган го деши мүмкүн. Эгер мен үндөрдү уксам, анда мына силер суроо бергениңерде ошол үндөрдү гана угуп атам. Башка эч үндөрдү уккан эмесмин, угулбайт дагы. Ошентип мен тиги кишиге момунтип жооп бердим. Билесизби, бейиш багында тыюу салынган алманы жеш чоң күнөө эсептелинген. Жебе десе болбой, ошол алманы жеп коюп, Адам ата менен Ово эне бейиштен куулган. Бул олуттуу эле иш болгон. Бирок буга салыштырып карасак, миллион жылдар бою Кудай бир уулду болуп, аны элге жиберсе, аны өлтүрөбүз деп чыккандар болбоду беле? Миллиарддаган жылдардан кийин Кудай жарыкчылыкка өзүнүн бир уулун алып келсе, силер аны жаалданып өлтүрүп койдуңар го. Алманы жеп койгон күнөө менен Кудайдын уулун өлтүрүп салган кылмышты салыштырып көргүлөчү деги. Бул деген өтө бир чоң ири кылмыш да. А бирок Кудайдын жападан жалгыз бир уулун өлтүрүшкөн менен натыйжада Кудай тараптан берилген адамзатты сактап калуу мүмкүндүгү пайда болбодубу? Эми мага айткылачы, жамандыктын түшүмү кандайча жакшылык болорун өзүңөр эле айтып бергилечи. Кудайдын уулун өлтүрүү бул берки тыюу салынган алманы жеп күнөө кылган ишке караганда даана мыкаачылык эмеспи? Иисус кантип өлгөнү менен силер кайра аны адамзатты сактап калат, ал биздин күнөөлөр үчүн жаны кыйылган деп атпайсыңарбы? Келечектеги жакшы нерсе үчүн өлгөн деп жүрбөйсүңөрбү? Кайсы бир жакшылык болуш үчүн ал өлүшү керек беле анда? Түшүндүрүп бергилечи мага. Мына бүттүк. Тек гана тиги киши бир аз ойлонууга бизди мажбур кылды. Болгон ошол. Урматтуу YouTube катталуучулар, мына ушул сыяктуу видеолор көбүрөөк которулсун десеңиз, жаңы которулган ар бир видеону көргөн сайын колдоп, азыраак болсо да тыйын которуп туруңуз. Сиздин ошол азыраак колдооңуз менен тоодой сооптуу иштер бүтөрүнө ишениңиз. Анан дагы YouTube-дагы диний тематикадагы кандай видеолорду которуу туура болот, кайсы диний аалымдардын видеолорун которсок болот, ошол боюнча сунушуңуздарды берип, ошол видеолордун шилтемелерин, ссылкаларын комментарийге калтырып туруңуздар. Колдооңуздар үчүн чоң рахмат.